أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قرب قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين صدق الله العظيم قرآن الكريم ده الله تعالى Kabil menen Habil'den okuyasına bunda içe bayandığan. Vatslu, okuğun. O Muhammed, Peygamber'e boğun buyruk bol otat. Aleyhim, yani özünün kovumuna. Özünün kovumuna, özünün elini okup bergen. Alar makul, mumundardan bolsun. Cöğütler bolu, müşrikler bolu, nasaralar bu. Kim olsa da, alarga sen okup bergen. Emnene? Nebe'e İbney Adam Adam'dın iki balasının kabarını Adam Aleyhisselam'dın iki balası turasında Allah'a okup bergen deydi. Demek bunun bizge olgun çoğun savağı var eken Oşundan Allah da laydı odat Oşuların kabarını Allah'a aitkınığın deydi. Bil hakkı çındık menen Kaçanda Allah'ın ar biri Eko öten Kurbandıkta sunuştadı İkisinin birinin kabul kılınıptı, ikincisinin kabul bulmadı. O sonunda biri aittı, elbette sözsüz, anık, men seni öldürümün dedi. İkincisi aittı, Allah takva adamlardan gana kabul kılat, dep. Bu Kur'an'da verilgen Allah Teala'nın hayatında aitilgan sözler. Uşul turasında inşallah biraz söz kılavuz, tafsirlep, keçmelep. Bu iki balası kim öyle? İki balası Kabil cana Habil degen baldarı bolgan. Habil degen de biliyoruz bu baktulu, iyilikke cetken, birok özünün bir tuğan, baykesinin kolundan kaza tapkan, Habil degen inisi bolgan bir caşka caş. Kabil degen al çoğu bolgan, ulusu bolgan. Al baktısız, özünün balasını öltürü alıp, Kiyin akırında dağı özünün balasının kolundan ölgün baktısız adamlardan biri bulut bunun adı Kabil bulgan. Kıskası bu okuyanın cintığı Kabil Habil eko Adam Aleyhisselam'dan baldarına. Adam Aleyhisselatu Vesselam kaçan da cerge çürülgünden kiyin cerde hava enevizdin boynuna iki egizden büte başlaydı. İki egizden boyuna bütü başlaydı. Bir bala, bir kız bolup şunday törölüldü. Anan şariat boyunca kayçılaş birbirine nikeleşken. Baykesi özünün karındaşını algan, ecesi özünün iğnisine turmuşka çıkkan. Adamın göveyişi üçün Adam Aleyhisselam'ın zamanasındağı şariat uşundaydı. Anan Kabil menen Habil cerge düşkün. Kebirler aytat, kebirinde alsız rivayetlerin, İsrail rivayetlerinin birinde Kabil bul beyişte törölgün öyle deydi. Kabil cananın şerigi yegiz bul otmaya. Oşol eko beyişte törölgün bolçu deydi. Beyişte törölüşgün öyle. Anan gin anan cerge düşürülgün deydi. Oşon üçün bunun bayağı Habil'ge başı begendigi, Habil'de körü albay hasat kılgandığı dağı sebep oşol bulgun dedi. Alay tatlı dedi. Men beyişte min, sen bosa cerdesin demiş. Men beyişte düğünöge kelgen. A sen düğünödegü, cerdegü törölgün balasın dedi. İnisini oşun için daima özünün tümün daracada sezip çürçüken de. Andan ki inanan coğurku okuyalar gelgen de, daracası büyük bulup etken de, onan körü albastığı dağı küçüyüp etken dedi. De. Hava inebis, Hava aleyhisselam, kıskası Hava inebis, o bu inedip koz bize. Hava inebis dünyaya gelgende 100 yıldın aralığında şu Kabil menen Habil dünyaya geled. Ne gizine nuşol uçurda 20 boyunan 40 balalı bulgun bulut. 20'si oğul, 20'si kız bulup 40 balalı bulut. Ana nuşolların biri Kabil bulut, ikincisi Habil bulut. Anan Habil, Kabil, Habil, Kabil'den şerigi öte çıraylı. Alemi Habil'den şerigi körksüz bu bulat, sululuğu çok bulat da. Anan Kabil kalayt, Adam Aleyhisselam gelip dur buyurat. Şariat boyunca sizler kaçılaş yüleniş gereksin erdeydi. Dese birinciden ata enesine karşı çıkat.
эмнеге экен? Мен өзүмдүн шеригимди чырайлууну, сулууга үйлөнөмүн деп Кабил каршылык кылат. Анда айтат, изкарраба курбанан деп атпайбы? Курбанчылык кылгыла деп. То есть Кабилдин айткан сөзү, о ата, Адам алейхиссалам, сиз өзүңүздүн оюңуздан эле айтып атасыз. Аллах тараптан болгон буйрук эмес. Мен өзүмдүн шеригим эмне үчүн үйлөнсөм болбойт? Шарият жаңы башталып атат да. Эмне үчүн үйлөнсөм болбойт деп каршы чыга баштайт. Анан Аллах субханаху ва тааля Адам алейхиссаламга буйруп, Адам алейхиссалам айтат, андай болсо курбанчылык кылгыла. Кимиңерден курбанчылыгыңар кабыл болгон болсо, мына ошоңор ушул сулууга үйлөнөсүңөр деген буйрук чыгат. Анан Кабил өзү койчу болгон. Хабил иниси. Агасы Кабил бай өлтүргөн. Бул өзү дыйканчылык кылган. Анан Хабил барып туруп өзүнүн койлорунун ичинен эң жакшы коюн алып чыгып туруп курбанчылыкка чыгарат. Кабил болсо келип туруп өзүнүн эң начар буудайын алып келип туруп ошону курбанчылыкка чыгарат. Кээ бир риваяттарда айтылат, ал ошо буудайды чыгарып атып, буудайдын ичиндеги самандарыны дейт. Саман бар го? Ошолорун табып чыккан дейт да, ошону алып келип койгон дейт. Себеби курбанчылыктын кабыл болушунун белгиси ушул эле өрттөнүп кетет болчу да. Ошол өрттөнсө дагы ушулар болсун деп кыскасы ошо эң начарларын алып чыккан экен да. Анан кел атып дейт, бирөөндө буудайлары барыны көрүп, ошону ачып туруп өзү жеп алган дейт, ошо буудайды чайнапчы. Ошончолук кыскасы бахил болгон да, сараң, сараңдыгы болгон да, дүйнөгө болгон махабаты болгон. Анан ал чыгып чыгарат. Чыгаргандан кийин анан ошол жерде Аллах субханаху ва тааланын өкүмү менен, Хабилдин ихласынын берекети менен анын курбанчылыгы кабыл болуп, өрт келип, ошо анын этини, коюну өрттөтүп кетет да. Анан ошондон кийин Хабилдин дагы Кабилдин байкесинин дагы анан ачуусу келет. Эмнеге сенден кабыл болот? Эмнеге меникинен кабыл болбойт? Анан ошол жерден келип тур, анан мен сени өлтүрөмүн деген ойго келе баштайт. Бул окуялар эмне үчүн айтылынып атат десе, себеби мурдакы Куран-ы Каримдин өзүнүн бир бөлүгү, мурдакы адамдардын дагы тарыхы баяндалган, мурдакы китепке ишенип жүргөн адамдар дагы Куранды кабыл кылыш үчүн. Себеби бул окуя бардыгы эле мурдакылардын дагы окуясында, китептеринде Таврат, Забур, Инжил, буларда дагы жазылып келген, атайын ошолордун окуясы бизге сабак болсун жана алардын дагы Куранды тастыктоого түрткү болуш үчүн Аллах Таала атайын ушул окуяны бизге баяндап жатат. Анан ушинтип Кабил ачууланып кетет. Эки нерсени сөйлөйм. Биринчиден эмнеге буну курбанчылык кабыл болот? Экинчиден мен эмнеге эми көрксүзгө, сулуу эмес кызга мен үйлөнүп калыш керекмин деп эки нерсени сөйлөйм. Кабилдин ачуусу чыга баштайт. Анан ачуусу чыгып аны өлтүрөмүн дейт. Шайтан алейхиллана аны азгырып ушуна ой берет, анда буну өлтүрсөң ушундан кутуласың депчи. Негизинен Хабил Кабилге караганда күчтүү болгон да. Бир окуя келген, эко Кабилге келип туруп арстан секирген учурда Хабил келип арстанды кармап, арстандын эки эгинен кармап туруп, арстандын оозуну жыртып арстанды өлтүрүп койгон да. Хабил өтө күчтүү болгон энисечи Кабилге караганда. Анан Кабил ачууланат кыскасы. Кабил ачууланып туруп анан Хабилди өлтүрөмүн дейт. Өлтүрөм десе Хабилдин ошол учурдагы айткан сөзүнү Куранда Аллах Субханаху тааля айтып атат: "Ла им басатта илайя ядака литахтулани ма ана бибаситин ядака ядия илайка лиахтулак". Эгерде сен мага өзүңдүн колуңду өлтүрүү үчүн суна турган болсоң, анда мен өзүмдүн колумду сага өлтүрүш үчүн, сени өлтүрүү үчүн мен сунбаймын дейт. Чындыгында мен Роббул Аламин болгон Аллах Тааладан коркомун сени өлтүрүү маселесинде деп, ушинтип Хабил өзүнө каршылыгын көрсөтпөй унчуккан эмес да. А болбосом Хабил жөн эле Кабилди ошол жерден токтотуп койсо болмок да. Бирок күчтүү болсо дагы, бирок Алланын өкүмүнө каршы чыккан эмес. Бул жерде караңыздар, бир маселе. Бул окуяны эмне үчүн айтып атат? Куранда Алла айтып атат: "Валам ютакаббал мин ал-ахар, фатуқуббила мин ахадихима ва лам ютакаббал мин ал-ахар". Алардын экөөнүн биринен курбанчылыгы кабыл болду, экинчисинен кабыл болгон жок. Экөө тең амал кылды.
Тұрау, мысалы, екі адам намаз оқу атат, екі адам орызы қарму атат, екі адам садақа беріп жатат, ажылық қылу атат, жақшылық қылу атат. Екі өттен жақшы еш қылды. Бірақ бірінен қабыл болбады, екіншінен қабыл болбай қалды. Қабыл болып, қабыл болбай. Демек, қияматқа чейін әр біріміздің қыла тұрған іш шарауыз, қимыл әрекетіміз, амалыз, ибадатыз, мамилеміз, же Аллахтың алдында қабыл болып, же Аллахтың алдында қабыл болбай. Тек оның бірі де. Екіге бөлінеді де біз намалдарымыз. Учрашып жатқанда, ассаламу алейкум дегенде, же он сауап аласыз, же күнә аласыз да. Же қабыл болады, же адамның амалы қабыл болбай қалады екен. А қабыл болуштың ережесін Аллах тағала жөнекейле сөйлеменен. Бірақ қияматқа шейін адамдарға бір ереже баяндап кетті. Иннама ятақаббалуллаху минал муттақин. Иннама ятақаббалуллаху минал муттақин. Кімдерден қабыл болады? Кімдің амалы Аллахтың алдында қабыл? Кімдердің амалының берекеті дүниеде ахиретте сыйлығы беріледі? Тақва адам бола тұрған болса. Ошо қылған қимыл әрекетіне Аллахтан қорқондық себептен қылса. Қайсы бір дүние мақсатында емес, бір дерсеге жетіп алу мақсатында емес, бұл Қабілдің қылған қимыл әрекеті болғаны ошо қызға жетсе болды еле, басқа мақсаты жоқ еле. Ошол чырайлыға жетіп алайын деген еле мақсат еле. Алланы разы қылайын, атамды разы қылайын деген мақсат жоқ болды бұл жерде шаның. Алла айтып қойды, ким тақва болса, Алланың өкімінің атқарайын деп, Алладан қорқып тұрып, гүне болып қалбасын деген адамдардың амалыны жашосын Алла қабыл қылады екен. А тақва еместердіке амалы қабыл болмайды екен. Шондықтан адам баласының қылған амалының негізгі мәселесі ихлас деп не айтады? Ихлас деп амалды қылуын айтпайды. Бәлкім ошол амал қабыл болып қалса екен деп қылуының атына ихлас деп айтады. Қабыл болбай қалат бекен деген қорқуының атын ихлас деп айтады. Мұсылман адам жөнеле қылып қою мәселе емес та, Аллахтың алдында қабыл қылдыру мәселе екен. Ошо мәселені де баса белгілеп кетті. Екіншіден, бұл жерде емне үшін Хабил өзіні сақтаған жоқ. Дафуссаил деген мәселе бар шариатта. Егер де біреу сізге қол салса, ошондан сақтаныш керек пе, сақтанбаш керек пе? Егер келіп тұр сіздің жеріңізді, үйіңізді өрттейін деп баштаса, же сіздің үйбілеңізге, сіздің жаныңызға, сіздің байлығыңызға қол сала тұрған болса, ошол үшірді адам баласы өзіні сақтаныш керек пе, же сақтан баш керек пе? Ошол мәселесі кет отады. Хабил өзіні сақтаған жоқ. Сақтанбай тұр өзіні өлтіргенге разы болып берді да. А бұл емне үшін мұндай қылған десе, кейбір ғұламалар айтады, мысалы Аллама Сауи рахматуллахи алейхи бойынша, бұл жерде айтады, себебі ла яджибу дафуссаили бал яджибул истисламу лаху фи шаръихим. Ошо адам алейхиссаламдың заманасында, адам алейхиссаламдың шариатында, Қабил менен Хабилдің жашоо учурундагы берилген динде өзүнүң біреу қол салған болса, аға қаршылық қылу вәжіп емес болчу, бәлкім аға мойын сунып беріш вәжіп болчу дейді. Ошондуктан қаршы чыққан емес та. Бұл болса, урматты туғандар, Шафии рахматуллахинің шариат мазхабы бойынша, имам Шафии рахматуллахинің айтышы бойынша, юсаннул истисламу лил муслими саил. Егер де мұсылман адам қол салса, сізді өлтіремін деп. Андан сақтан үшін аны өлтіріш керек болған болса, анда имам Шафии рахматуллахи айтады, сүннет болады дейді, аға мойын сунып беріп қойсаң дейді. Мұсылманды өлтірбей. Өзіңіз шейіттің собын алып кетесіз. А ваяджибу қатыл кафир. Ал эми кафир адам мусулманды өлтүрөм деп кол салган болсо, анда кафирди өлтүрүп өзүнө сактанышы важип болот дейт. Милдеттүү түрдө өзү сактаныш керек дейт. Бул имам Шафии рахматуллахинин айтымына караганда. А имам Малик рахматуллахи айтат, дафус саили важибун. Кол салган адамдан сактануу бул важип, милдеттүү түрдө. Макул мусулман болсун, кафир болсун, аны өлтүрүп болсо дагы. Аны өлтіріп болса дағы, бірақ өзінің жанына адам баласы сақтап қалыш керек екен. Құран-ы Кәрімде Алла субханаһу ва тааля айтады: "Ва ин таифатани минал муъминина иқтаталу". Егер де екі тайпа минал муъминин, мумындардан болған, иманды екі тайпа бірі-бірімен соғысып кетсе, фа аслиху байнахума, анда алардың екеуінің ортасын елдестіргіле дейді. Демек, мұсылман менен мұсылман соғышып кеткен деп не қылыш керек? Мысалы, дунган менен қырғыз ұрты, қазақ ұрышып кетті, өзбек менен қырғыз ұрышып кетті. Ушундай маселелерде мысалы эмне қылыш керек? Мұсылман менен мұсылман, момундардан болған екі тайпа бири-бири менен соғышып кетсе дейді.
Bu yerde daha bir akidanın bir meselesi, Müslüman adam, mümin adam künü kılsa, çok künü kılgandık sebepten imandan çıkıp gitmeyip kafir olup kalmayıp. Sebep Allah Teala Müslüman öldürgen adamı mümin dep aytat. Minel müminin, mümindardan bolgan adamlar birbirini öldürüşsü. Birbirini öldürüp atkan adamdı, soğuşup atkan adamdı da Allah Kur'an'da mümin de aytkan, imandan çıkargan emes. Kafirler degen emes, adamlar da öyle aytkan emes. Atayın mümindar dep aytıp ketken. Demek bir adam namaz okuvasa, birok namaz okuş gerek millet ekenin bilse, oşonu moyundasa, birok kaysi bir sebepen onu okuyalba jürgen bolsa, anı biz mumun dep aytabız. İmandı dep aytabız. Anı kafir imandan çıkıp ketti, kafir bolup kaldı, anı öltürse bolu öğret dep aytpaybız. Demek eko soğuş ketse ne kış gereken? Birinci hüküm, anda ekonten eldeştiriş gerek. Müslüman adam başkalarda eldeştiriş gerek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste mazmunu aytat. Man uzilla indahu mu'minun falam yansurhu ve huve yaqtiru ala yansurahu. Kimdeki megerde kaysi bir Müslüman adamdın aldığında başka mu'min, Müslüman korduk görüp jatkan bolsa ağa jardan berüge kudreti jetip turup birok jardan berbey koygon bolsa azallahullahu azza ve celle ala ruusil halaiq yawmal qiyama kıyamet günde Allah Teala bardık adamların aldığında Allah adamı kor kılat dedi. Korduğunu görsetöt dedi. Aldığında bir mumun ıza çekip jatat. Anın baylığına, anın abroyuna, je anın canına kandaydır bir ıza kıyınçılık jetip jatat. Başka bir ağa kıyınçılık jetkirip jatat. Kol salıp jatat. Abul anı toktotuğa kudreti jetet. Biyligi bar, baylığı bar, mamleket jaktan bolsun, küç struktura jaktan bolsun, je bir özü taraptan da jekeme jeke masele bolup atkan bolsun. Kudreti jetip turup egerde jardan berbey koygon bolsa, Allah aytıp atat anda kıyamat günde bütkül adamdardın alında, kalayıktın alında Allah Teala'nın korduğunu görsötöt oşol adamga dey. Kordop tur Allah Teala adamga cezasını, sazasını beret ekende. Oşundan demek biri Müslüman adama kol sala turgan bolsa birinciden Müslüman adam özü saktanış gerek. Eğer de anı öltürüp koyu turgan bolsa dağı buğa diyat birdeke vacip olmayıp tölöp veriş gerek je olsa bul öç alıp tur bul öltürüş gerek degen masele olmayıp eğer de çekten çıkpasa kol salıp öltürün de atsa oşunda özü saktanayın deyip çekten çıkmayıp birok anı öltürüp alsa al toktongundan giyin dele kiyin barıp tur öltürüp urbayca özünü sakta atıp tur öltürüp algan bolsa anda eşteke vacip olmayıp eşteke moyunda milleti yok cevapkerçeliği yok. Ağa vacip, belki milleti de al özünü saktaş gerek. Oşunda yerle başka adamlarga ziyan jetotkan bolsa, anda bilcakta turgan adamda barıp turaga jardan berüge milletti. Se uşul el ayatın ulandısında Allah aytat, fa in bagat ihtahuma alal ukhra. Eger de mumundardın kebiri başkalarga, eger de üstömdük kılıp, çekten aşıp, bularga zulümdük kıla turgan bolsa. Jönden jönele bir Müslüman el, ikinci Müslüman elge kural jarak kötere başladı. Bunlar menen soğuşa başladı. Anda bol oturgan bolsa Kur'an'da ne dedi? فَقَاتِلُ اللَّتِي تَبْغِي حَتَّ تَفِيَا اِلَى اَمْرِ اللّٰهِ Anda zulümdük çekip atkan adamga koşulup, zulümdük kılıp jatkan adamlara karşı küreş güle Allah'ın hükümüne kaytkanga çeyin dedi. Demek eko teng soğuşup etse, anda eldeştiriş gerek. Eğer de biri tuğra, biri tuğra emez, çekten aşı öyle cönüyle zulümdük kılatkan bolsa, anda zulümdüklerle karşı kureşiş gerek. Alemi eğer de bilinmeyi kalsa, fitne zamanası dep koyat. Kim tuğra, kim tuğra emez bilinmeyi de. Kimden zulümdük bol odat, kimden zulümdük bol boyacat, kim zulümdük çekip odat, zombuluk çekip odat. Eğer bilinmeyi turgan bolsa, anda ekonu eldeştiriş gerek. Eldeştiriş de koldan gelmeyi turgan bolsa, anda birine de karşı kol götürünge ruhsat çok. Birine de karşı koşulup, bul tarafa koşulup, bul tarafa koşulgan anda ruhsat verilmeydi. Sebebi alçı da hiç kanay dalilse siz kol götürüp kalgan bol eseptelesiz. Demek uşintip emne üçün bu cede Habil özünü kol salatıp anı öltürüm de atsa da kol götürbegenin sebebi alardın şeriatında demek moyun sunuş gerek bolçu bire kol salatırgan bolsa aga karşı çıkkanga ruhsat jok ele deyt. Cana Allah aytti men Allah Taala'nın azabından korkomun dedi. Cana men kalayımın sen menin dağı künöğümdü. Cana özündün dağı künöğümünün kaytıp arındı kalayımın de aytti. Özün menin dağı, menin degeni meni öltürüp algan künü. Özündün degeni buğa çeyin meni hasat kılıp kör albastık menen jürgönün.
жана атаңа тоң мойндук кылып атканың ушул күнөөлөр менен Алла Тааланын алдыга барууңду каалаймын деп айтты дейт. Бирок бул жерде бир суроо пайда болот. Бирөөгө күнөөнү каалаган, жамандыкты каалаган болобу шарият эмне? Туурабы? Өзүнүн бир тууганына, Кабилге жамандык каалагандай болот пайбы? Мени өлтүр да, менин да өзүн да күнөөңдү алып кете бер депчи. Кыяматта ошонун себебинен жазалангын дегендей бирөөгө жамандык каалагандай болуп атат да. Деген суроо түшсө, ага уламалар жооп берген. Бул инни дегендин мааниси мен чындыгында сага каалап жатамын деген маани да. Ошондон алдында б деген суроо мүчөсү жашырылып турган дейт. Бул мектеп би, бул стол бу деген б мүчөсү барго, суроо мааниге айланта турган. Араб тилинде а да хамза жөн эле а деген сөз да. Ушул жашырынып турат дейт, көңүлдө тутулган дейт. Мунун мааниси эмне? Мен сага менин дагы өзүңдүн дагы күнөөңдү алып кетишиңди каалаймынбы? Мындайча айтканда каалабаймын деген мааниде дейт да. Эмне үчүн? Себеби билесиз, Курандын аяттарынын окулушунун кыраттары бар. Ошо бир кыраатта инни эмес анна деп айтылган экен да. Анна, анна дегендин мааниси кайфа, кантип менин дагы сенин дагы күнөөңдү алып барышыңды каалайт элем деген дагы бир кыраат бар дейт. Ошондуктан мунун мааниси Хабил өзүнүн бир тууганына жамандыкты каалап, биз экөөбүз тең күнөөбүздү алып кете бер деген маани эмес, балким мен кантип ушуну кааламак элем, мени өлтүрүп жана өзүңдүн күнөөң менен Алла Таалага жолукканыңды кааламак элем, сен мени өлтүрүүгө колумду сунсаң дагы мен сени өлтүрүүгө колумду сунбаймын деген аяттын мааниси болуп чыгат. Түшүндүңүздөрбү? فَتَكُونَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ анан мени өлтүрүп алыптыр, анан тозоку элдерден болуп каласыңбы деген мааниде. Аллах Таала айтты: وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ мына бул залымдардын жазасы ушул. Тозокко түшүшү мына ушул залымдардын жазасы ушул болуп эсептелинет дейт. فَتَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ قَتْلَ أَخِيهِ ушинтип Кабилге өзүнүн нафси өзүнүн бир тууганы иниси Хабилди өлтүрүүнү кооз кылып көрсөттү. Жеңил маселе кылды. Өлтүрүп койсоң болду, кутуласың деп өтө мындай жеңил эле көз карашка салып койду. Факаталаху ушинтип аны өлтүрдү. Фа асбаха минал хасирин өлтүрүп алып, бир адамдын жанын жөн эле өлтүрүп алып, зыянга учуроочулардан болуп калды дейт. Бул биринчи өлтүрөйүн дегенде Кабил негизинен Кабилге чейин эч ким өлтүрүлгөн эмес да. Бул Адам алейхиссаламдын эң чоң баласы болуп атат. Буга чейин эч кандай болгону 40 адам жашап атат. 40 адамдын жашоосу болуп атат. Өлтүрүү деген нерсе боло элек, өлүм деген негизи боло элек, эч ким өлө элек болчу. Анан өлтүрөм деди, бирок кантип өлтүрүш керек экенин билбей койду да. Анан ошондо шайтан алейхиссалам иблис келип туруп, бир карганы алып туруп, ошол канаттуунун башына таш менен уруп жанчып туруп, ошону көрсөтүп берди да, кантип өлтүрүш керек экендигинчи. Анан Кабил дагы түшүндү да, ушунчасы адам өлөт экен деп туруп, Хабилди кармап, жерге чабып, анан таш менен алып туруп, анан башына жанчып, ушинтип өлтүргөн да. Биринчи кан төгүү ошондо болгон. Кайсыл жерде бул өлтүрүү кайсыл жерде болгон эле десе, бул туурасында тарыхта ар кандай сөз бар дейт. Кээбир рибаяттарда Басрада болгон дейт. Ал жерде эң чоң мечит бар дейт. Ошол мечиттин алдында ушул өлтүрүү ошо Басрада болгон болчу дейт. Басра шаарында болгон дейт. Бул болгондо Адам алейхиссалам Меккеде ажылык кылып жүргөн эле. Меккеге ажылыкка кеткен эле, ошого чейин көрө албастык ичинен өсө берген, атасы кеткенден кийин анан ушундай ортодо маселе болуп, бири бири менен сүйлөшүп, атасы барчу да курбанчылык болгон эле. Андан кийин анан ажыга кеткенден кийин анан ошондо өлтүргүсү келип, анан ошондогу болуп аткан окуялар айтылып жатат. Ушинтип алып анан кийин өлтүрүп алды. Мейит эмне кылыш керек экенин билбейт. Көмүш керекпи, эмне кылыш керек, аны билбейт. Анан алып алып туруп, анан капка салып туруп, анан кап менен желкесине көтөрүп алып, анан жүргөн да. Инисини өлүк денесине көтөрүп алып, ошо жерден кээ бир рибаяттарда 40 күн, кээ бир рибаятта 1 жылга чейин жүргөн дейт. Эмне кылышын билбестен ушинтип көтөрүп жүргөн. Качанда Кабил өзүнүн бир тууганын өлтүрүп койгондо, жер 7 күн кыймылдаган дейт. Жерде кыймылдоо башталган. Жана жер Хабилдин канын соруп ичип алган эле. Кандай эле сууну сиңиргендей, канды деле кадимкидей суу куйганда сиңирип кетет го. Ошо сыяктуу Хабилдин каны дагы ушундай сиңирилип кетти эле.
Анан Аллах Таала Кабилге кайрылып, кана сенин бир тууганың Хабил дегенде, ал айткан мен билбейм, мен ага эмне сакчы белем деген жоопту берген дейт. Анан ошондо Аллах Таала кайрылган, чындыгында сенин бир тууганыңдын каны жерден жария кылып жатат, кайрылып жатат сенин өлтүргөндүгү туурасында деп Аллах Таала тараптан жооп болгон дейт. Эмне үчүн сен аны өлтүрдүң десе, Кабилден ушундай сөз болду дейт, кана анын каны, эгер де мен аны өлтүргөн болсом дегенден кийин Аллах Таала ошол күндөн баштап жерге адамдын канын ичүүнү, канды ичүүнү сиңирип толук ичип алууну жерге арам кылып койгон дейт. Ошондо кан жерге кирбей калган дейт. Суу сыяктуу сиңип кеткен экен да башында. Жана дагы рыйбаятта келет, качанда Кабил Хабилди өлтүргөндө Адам алейхиссалам Маккада болчу, Меккеде жүргөн эле. А булар ошо мүлкү Шам, Шам мамлекет тарабында болгон. Анан дарактар, фаштака шажар, бир жүрсө эле Меккеде. Дарактарда, дарактардын ба тикенектери чыгып кеткен, тикенектүү болуп кеткен. Мөмөлөрдүн дамы өзгөрүп кеткен. Мөмөлөрдүн. Жана жерден чаң көтөрүлүп шамал болгондо, чаң көтөрүлүп адамдардын көзүнө кирип зыян бере турган боло баштаган. Ошондо Адам алейхиссалам айткан: "Кад хадаса фил арди хадисун", хай жерде бир өтө чоң бир күнөө болду деп айтканда. Мындайча айтканда, урматтуу тууган, эмне үчүн Адам алейхиссаламдын атына Алла Адам деп койгон? Эмнеге Адам? Себеби Адам деген атынын себеби бул тери деген мааниде да. Мындайча айтканда, жердин териси, жердин терисинен алып жаралынган жана адам жана адамдын балдары кандай болсо, жердин бети ошондой болуп турат. Жердин бетинин башкарылышы ошондой болуп турат. Кабил Хабилди өлтүргөнгө чейин, бул күнөө болгонго чейин дарактарда тикенектүү болуп зыяндуу болгон эмес. Чаң адамга зыян берген эмес. Мөмөлөр, дарактын мөмөлөрү өтө даамдуу болуп турган. А качанда ушул болуп кеткенде жырткычтык жана дарактардын тартиптерин өзгөрүп кетиши мына ушул күнөөдөн баштап туруп жашоо бузулуп келген да. Ошондон Куранда айтат: "Захарал фасаду фил барри вал бахри бима касабат айдин нас". Кургактыкта, суу жерлерде эгер бузукулук чыкса, адамдардын колдорунун кылган кесепеттеринен улам гана болот дейт. Канча жашоодо кыйынчылык болсо, жер кыймылдоо, суу ташындар, жана вулкан атуу жана башка нерсе, өрт, мунун баардыгы эмне себептен болот? Коронавирус болуп атабы же башка нерсе, бул зыяндуу нерселер, адамдын жашоосуна кыйынчылык, кыжалатчылык тартуулай турган нерселер эмне себептен болот? Адамдардын өздөрүнүн кылган күнөөлөрүн кесепетинен улам болот дейт. Адам алейхиссалам Кабил Хабилди өлтүргөнгө чейин жыргал жашоодо болчу. Караса эле Меккеде жүрсө өзгөрүп кетти, жашоонун тартиби өзгөрүп баратат. Ошондо айтты: "Хай-хай, бир чоң бир күнөө иш болду" деди да. Анан келди. Келип туруп Адам алейхиссаламга Кабилге кайрылды. Келип туруп айтты: "Кабил, бир тууганың каякта? Хабил каякта жүрөт?" Десе жанагы эле жоопту айтты: "Ма кунту лаху вакила". Мен ага менине өкүл болуп шайлап кеттиңиз беле? Ага менине сакчы кылып кеттиңиз беле? Деген орой жоопту берди. Адам алейхиссалам айтты: "Жок, балким сен аны өлтүрүп койгонсуң" деди. Ошондуктан сенин сырткы көрүнүшүң да карайып турат деди. Адамдын жүзүндөгү нурунун жок болушу же нурлуу болушу адамдын күнөө же жакшы амалына байланыштуу. Эгерде адам такыбадар болсо, чынчыл болсо, ички дүйнөсү таза болсо, баарына жакшылык кааласа, ал адамды бир көргөн адам дагы кайра сүйлөшкүсү келет, аны менен олтургусу келет, жүзүндө нуру болот. Адам алейхиссалам баласыны карап туруп эле жүзүнүн өзгөргөнүн көрдү. Айтты: "Ошо себептен сенин жүзүң карайып турат" деди. "Териңдин карайганы ошо себептен" деди. Анан ага ачууланып кетти. Ачуулан анан Кабил өзүнүн карындаш, өзүнүн бир тууганы барлыгы шериги, чырайлуу. Ошону алып алып туруп зулумдук менен, ошо менен биргеликте адынга качып туруп, адынга ошо жака качып кеткен да. Качып кеткенден анан ал жакта жашай баштаган. Жүрүп ал жакка баргандан кийин шайтан алейхилданага ой салган: "О Кабил, билесиңби эмне үчүн сенин бир тууганыңдын курбанчылыгыны от келип күйгүзгөн? Себеби ал отко сыйынат болчу. От менен анын мамилеси бар эле. Ошол себептен болгон" дегенде, анан кийин эмне кылайын? Сен бир жерге өзүнчө бир имарат куруп, ошокко отту жагып, анан ошол аркылуу сыйына баштагын дегенде, биринчи от парас теңирчи дейбизби, башкабы, кыскасы отко сыйынып ошого келип туруп, анан кийин сыйына баштаган. Ошондон сурана баштаган.
Ушундан Кабилдин Адам алейхиссалам шариатта ушундай өкүм чыгарган, Кабилди ким эле көрсө аны таш менен ургулады. Көргөн адам аны таш менен урат болду. Жазасы ушул эле да. А кетип баратса бир күнү кетип баратса анын баласы көзү сокур болуп калган. Көзү сокур төрөлгөн. Күнөөкөр адамдын таасири урпагына да тиет да. Анан сокур баласыны баласы жетелеп келет. Мындайча айтканда Кабилдин баласыны небереси жетелеп келет. Келе атып анан айтып калды, мынакей, бул сиздин атаңыз Кабил деп сокур баласын айтты небереси. Анан сокур баласы ташты алды да, Кабилди таш менен урайын дегенде чоңураак таш менен башына уруп өзүнүн баласынын колунан Кабил өлгөн да. Ошол себептен анан кайтыш болуп кеткен. Анан тиги баласы айткан кыйкырып, эй, эмне кылдыңыз, чоң атамды өлтүрүп койдуңуз го деген. Сокур атасыначы. Десе анан кийин сен андай дебе да деп анан урганда өзүнүн баласын деле өлтүрүп койгон. Ушинтип олтуруп кыскасы Кабилдин урпагынан жалаң гана бузукулар чыккан. Жалаң, бузуку, кыйшык жүргөн, туура эмес түшүнүктүү, жүрөгү кыйшыктар болот да кээде адамдынчы. Мисалы бирөөгө айтып атасыз. Эй тууганым, диндин мээнетин кылыш керек. Канча деген адамдар бузулуп жүрөт, канча деген адам өзүнүн жашоодогу максатын билбей жүрөт. Диндин мээнетин кылыш керек деп ошо диндин мээнетин залычылыгы боюнча 2 саат сүйлөдүңүз да. Ошол сөздүн ичинде ата энеге дагы кызмат кылыш керек деген 1-2 сүйлөм кошулуп кеткен да. А жүрөгү кыйшык адам эмне болот? Ошо сөздүн баардыгын укпайт да, атага дагы кызмат кылыш керек деген жерин алып алат да, анан баласына келип айтат, мына көрдүңбү? Сен даватта жүрө бересиң, ар кандай нерсени кыла бересиң, мына өзүңдүн молдоң айтты, устазың айтты, ата энеге дагы кызмат кылыш керек деп, сен үйдө отуруш керексиң депчи. Бизге кызмат кылыш керексиң, эки жака чыкпагын деп. Жүрөгү кыйшык адамдар болот да. Жүрөктүн кыйшыктыгы күнөөнүн себебинен болот да. Кабилдин жалаң урпактары бузукулар чыккан. Бунун урпагы каякка чейин уланган? Кабилдин урпагы тарыхта Нух алейхиссаламдын заманында суу басканга чейин уланган болчу. Качанда келип туруп ошондо суу басканда, Нух алейхиссалам заманасында баягы кемеге чыккандар бул жакта 40 болот пайбы? 20 уул, 20 кыз. Кабил менен Хабилдин окуясы учурунда. Ошондо Хабилди өлтүрүп койгондо 19 уул болуп калганда 20 кыз болуп калган да. А шерик-шерик болуш керек эле да. Анан 21-чи боюна бүтүп Хава энебиз бир уулду болгон, жалгыз. Эгиз эмес, жалгыз бала туулган. Анын атын Шиис деп койгон. Шиис дегендин мааниси Хибатулла, Аллах Тааланын белеги деген мааниде. Алланын белеги катары анан Шиис алейхиссалам дүйнөгө келген. Кебилер айтып коёт го, шишеден жаралган эле дейби, кандай дейт, ошончо шиис болуп калган, кысасы бул бардыгы эле мындай туура эмес сөздөр да. Бул шиис деген эски тил бул. Биздин маанидеги шийше деген сөз эмес ал. Шиисун, шиису. Ал дегени, яны ошол Алланын белеги болуп туруп, анан Шиис алейхиссалам төрөлгөн да. И Нух алейхиссалам дагы Шиис алейхиссаламдын урпактарынан болгон. Ошонун урпагынан келет. Нух алейхиссаламдын кемесине чыккан жалаң Шиис алейхиссаламдын урпактары сакталып калган. Ошондон адам таркаган. Түшүнүктү? Ошентип Кабилдин тарыхы ошо менен аяктаган. Нух алейхиссалам заманасында бунун тарыхы бүтөт. Вама мата Адам хатта раа мин зурияти 40 алфа. Алама сауи рахматуллах айтат, Адам алейхиссалам болсо өзүнүн урпагынан 40 миң урпагыны көрүп анан дүйнөдөн өткөн дейт. Өзүнүн балдарынан 40 миңи дүйнөгө келгенде тараганда андан кийин анан дүйнөдөн кош айткан дейт Адам алейхиссалату вассалам. Ушинтип өлтүрүп алды. Өлтүрүп алып туруп, жонунда көтөрүп жүрөт. Көтөрүп жүргөндө эмне кылышын билбей турганда Аллах Таала бир фабаасахуллаху гураабан, Алла эмнени жөнөттү? Карганы жөнөттү. Лиюрахима кайфа юари сауати ахихи, өзүнүн бир тууганынын денесин кантип көмүш керек жерге? Бир карганы жөнөттү да. Ал карга келип өлүп калган канаттууну жерди буту менен, тумшугу менен казып туруп, анан кийин аны салып туруп, анан көмүп көрсөтүп койду да. Анан фасбаха минан надимин дейт, ошондо Кабил дагы өкүнүүчүлөрдөн болду. Кээ бирлер айтат, ушинтип өкүнүп тоба кылган дейт да, бирок тоба кылган эмес. Бул өкүнүүчүлөрдөн болду дегенди уламалар түшүндүргөн. Ошол мен ушу каргадай болуп ушуну дагы жолдомосун билбедимби? Ушинтип көмүп коюу менин башыма жетпедиби деп өкүнгөн дейт. Кылган кыймылына бул өкүнүп тоба кылган эмес. Кафир бойдон өткөн, ишенбей бойдон өткөн да. А ушинтип олтуруп, анан кийин Аллах Таала анын жерге көмгөн жолун көрсөтүп, Кабил өзүнүн бир тууганын жерге коюп атат да. Демек мурдакы бүткүл эле адамзаты өзү негизинен жерге көмүп келген.
O кийинки нерселер өрткө өрттө бериш же башка нерсе кылуу бир диндерде кирип келип атпайбы? Бул жөн эле адамдардын өзүнүн оюнан чыгарган бир идеологиялары да. А негизинен Кабил дагы кафир болсо дагы, бирок Аллах Таала тараптан биринчи эле үйрөтүлгөнү бул жерде көмүп туруп жерге коюшту, жерге беришти үйрөтүлгөн болчу да. А бул жерде дагы бир назик маселе бар да. Караңыздар. Эмне үчүн Аллах Таала Кабилге адам атасын билесиздер да ким болгон? Бүткүл периштелер ага сый көрсөткөн. Туурабы? Иблис канча жыл сабак берип ибадат кылып жүргөн, аны сыйлабай койгон үчүн каргышка кеткен. Ушундай чоң даражадагы адамдын баласы да Кабилчи. Өтө сыйлуу адамдын баласы. Атам молду болгон, тигинде болгон деп коёткон. Ошондой сыйлуу адамдын баласы Кабил да. Бирок ушул адамдын устазы ким болуп калып атат? Карга болуп атат да. Карга буга жашоону үйрөтүп атат. Периштелер сыймыктанган, периштелерден дагы даражасы бийик болгон махлукка карга келип туруп бунун устазы болуп калды да, жашоо тартипти билбей калды, эмне кылыштын билбей калды. А эмне үчүн Алла Таала карганы жөнөттү? Себеби карга канаттуулардын ичинен эң кара ошол экен да. Сырткы көрүнүшү дагы, ички эти дагы кара болот экен анынчы. Башкалар караганда карараак болот экен эти дагы. Ичи дагы, сырты дагы кара болгон махлукту Аллах Таала адам баласына устаз кылып койду, качан адамдын денесинен, адам баласынын денесинен күнөө чыкканда. Күнөө иш кыла баштаганда Аллах Таала караңгыларды, кара адамдарды, кара махлукту алып келип устаз кылып койду. А ошондой бүгүнкү күндө бир суроо. Эң чоң күнөөкөр ким? Ички дүйнөсү эң кара күнөө кайсыл? Эң чоң күнөө кайсыл? Ширк дагы, көрө албастык дагы, киши өлтүрүү дагы, зина. Эң чоң күнөө куфур ширк да. Туурабы? Эң чоң күнөө куфур ширк. Ошондуктан эң чоң күнөө болгондуктан анын жазасы да эң күчтүү түбөлүк, түбөлүктүү азап. Куфур менен ширк бул эң чоң күнөө. Куфур, кафир болуп, мушрик болуп жүргөн адамдар, булар эң ичи кара адамдар да. Бирок мындан дагы чоңураак күнөө бар да. Мындан дагы чоң күнөө кайсыл? Ушул куфур менен ширкти жок кыла турган пайгамбарыбыздын мээнети. Же башка мээнет барбы? Бүткүл пайгамбарлар эмнеге каршы келген? Куфур менен ширкти жок кылыш үчүн, таухидке алып келиш үчүн болгон. Туурабы? Ушул куфур менен ширкти жок кыла турган пайгамбарларга каршы чыгуу жана пайгамбарыбыздын мээнетине каршы чыгуу мына ушул эң чоң күнөө болуп эсептелет да. Себеби ал куфурлукту жайылышына себеп болуп атат. Куфурлукту жок кыла турган нерсени жок кылып атат. Мээнетке, диндин мээнетине каршы чыгып атат. Медреселерди жабышка аракет кылуу, мечиттерди жок кылууга аракет кылуу, дааватты жок кылууга аракет кылуу, куфур менен ширкти жок кылууга болуп аткан мээнетке каршы чыгуу бул эң ичи кара адамдар да. А бүгүнкү күндө эмне себептен мусулман жашоону билбейбиз? Эмне үчүн биз башкаларды ээрчип калганбыз? Кийинүүдө болсун, жашоо тартипте болсун, күн кеч киргизүү, таң аттыруу, негизинен эмне үчүн башкаларды ээрчип алдык? Себеби мусулман адамдын өзү күнөөкөр булгач, мусулмандын денесинен Кабил ата бабабыздай болуп туруп, денеден күнөө чыккандык себептен азыркы учурда дагы ичи эң кара болгон жөөттөр жана башкаларды сиз менен бизге жашоо тартиптен устаз кылып койгон. Мына жаштар ушуну карап туруп жүздөнгүлө. Ушулар силердин кыблаңар болот. Булар кандай кийинсе ошондой кийинесиңер. Кореецтер мисалы азыр кандай бизге диктовать этип атат? Туурабы? Жөнөкөй эле мисалы ыр аркылуу, башка нерсе аркылуу кандай бизге жашоолорду тартып сунушташып атат? Кандай болсо ошондой болгон. Эмне үчүн биз аларды ээрчип калдык? Ичи эң кара адамдарды эмнеге ээрчип калганбыз? Себеби биринчи өзүбүздүн денебизден күнөө чыгып калган. Мусулман адам качанда Кабил адам алейхиссалам баласы күнөө кылганда Аллах Таала кара махлукту алып келип туруп устаз кылып койгон да. Карга келип туруп ага көрсөтүп атат кантип өзүнүн бир тууганынын жерге көмүш керек экендигини. Анан Алла айтып атат: мин ажли залик, ушул Кабил Хабилди өлтүргөндүк себептен, катабна ала бани Исраил, Исраил уулдарына биз аларга важип кылып бир өкүм чыгардык. Бани Исраилди эмне үчүн айткан? Себеби өзгөчө ошолор туурасында негизинен жалпы эле элге бул өкүмчү. Аннаху кандай ман катала нафсан би гайри нафсин ау фасадин. Кимде ким эгерде бир өч алуу максатында эмес. Өч алуу деп коен, эгерде бирөөнү өлтүрүп койсо шариятта зулумдук менен атайлап, анда өч алуу бар да. Бул деле шариаттын жолу менен чечилип тур, анан өч алынат.
Же ау фасадын, же жерде бир бузуклук кылбай эле, зина кылып койсо, каракчылык кылса, кеде өлтүрө турган учур болуп калат, таш баран калынат же башка болот. Кыскасы, акысыз эле эгерде кимде ким бирөөнү өлтүрө турган болсо, фака аннама катала наса жамиа, анда жер бетиндеги бардык адамды өлтүргөндүн күнөөсүнө табат дейт. Фаман уман ахьяха, ким эгерде бир жанды, бир адамды тирилтип койсо, фака аннама ахьян наса жамиа, ал кудум эле бүткүл адамдарды, жер бетиндеги адамдардын бардыгын тирилткенге барабар дейт. Эгерде бирөөнү өлтүрдү, бардыгын өлтүргөнгө барабар. Эмне мындайча айтканда, Кабил күнөөгө себеп болду, кыяматка чейин келген күнөөнүн өлтүрүүнүн бардыгы, кан төгүүнүн бардыгы эми Кабилге барып жазылат деген сөз да. Ким эгерде бирөөнү өлтүрбөй койсо, тирилтип койсо, тирилтип ар кандай жол менен болот. Туурабы? Мамлекет мисалы бир кол менен эле бүткүл элдин, мамлекеттин адамдарын жашоосун тирилтип коюшуңуз мүмкүн да? Жөн эле кол коюу менен. Же бир нерсеге көнбөй эле өзүңүздүн нафсиңизге каршы бир келишимге көнбөй коюшуңуз менен аркаңыздан канча адамдардын жашоосу тирилип калышы мүмкүн да? Эгерде ким, эгерде адамдар тирилтип койсо дейт. Өч алайын деген учурда өч албай койду. Өлтүрүүгө кудурети жетип турган учурда өлтүрбөй койду. Эгерде кимде ким бирөөнү тирилтип койсо, бүткүл дүйнө жүзүнө тирилткендин согун алат дейт. Адамдардын баарын тирилткендин согун алат дейт. Мындайча айтканда Пайгамбар алейхиссаламдын хадиси айтканда ман санна суннатан сайиатан, кимде ким бир жаман жол баштап кеткен болсо, анда ошо кылгандардын бардыгынын күнөөсү ал адамга дагы берилет дейт. Жакшы жол ачып кеткен болсо, кылгандардын бардыгынын согу дагы бул адамга бериле берет дейт. Деп Аллах субханаху ва тааля өзүнүн Куран-ы Каримде ушинтип бизге Кабил менен Хабилдин окуясын баяндаган. Ошондой туугандар. Ошо иншааллах баардыгыбыз ушул тарыхты бекем жаттайлы. Куранда Аллах субханаху ва тааля ушул окуяларды баяндайт. Эмне үчүн? Тарыхты эстетип коюп, тарыхыңарды билип жүргүлө эмес, балким ошондогу кетирилген катачылык силердин жашооңордогу кетип калбасын. Ал ошол адам, силер деле адамсыңар, ошол учурдагы Алла, азыр деле ошол Алла, ошол учурдагы шайтан, азыр деле шайтан, душманыңар ошол душман, досуңар таяна турган затыңар ошол зат. Булар да кеткен, мурдакы ата бабаларда кеткен ката кемчилик, силерде да кетип калбасын деп Алла субханаху ва тааля Куран-ы Каримде ушул окуяларды баяндаган. Аллахым баарыбызга амал кылганга мүмкүнчүлүк берсин.